Быйыл Найман суу сактагычында суу мол. Өткөн жылы суу сактагычтагы суунун көлөмү 4 миллион метр кубка түшүп кетсе, ушул тапта 29 миллион метр куб суу бар. Белгилесек, аталган суу сактагыч Араван районунун Төө Моюн аймагын жана Ноокат районунда жайгашкан алты айыл аймагын суу менен камсыздайт. Ал 1966-жылы ишке берилген. Ошол жылдан ушул убакка чейин Ноокат районундагы 9400 гектар жердин эгин талааларына суу берет. Ал эми Төө Моюн айыл аймагынын 7880 гектар жерин сугат суу менен камсыз кылууда. Суу маселеси бүгүн, быйылкы жылы былтыркы жылга салыштырмалуу абдан жакшы десек болот. Суулар, дыйкандар өз убагында сууларын алып, мол түшүмдү жакшы алып, азыркы кезде ушул сууларыбыз жетиштүү болуп атат да. Планыбыз азыр могу вегетация бүтөөрү менен, вегетация азыр ортодон өтүп калды, где-то ноябрь айларында бизде биякта вегетация бүтөт. Ошол вегетация бүтөөрүнө биз запас сууну где-то биз көлдө 20 миллион запас суу сактап калышты пландаштырып атабыз.